Болсоң аттың айтам саламдың, ey, Оштуң калкың аманбы? Ал тургай жалпыңаң айтам саламды, жабылып келе жатышкан Жалал-Абад калкың аманбы? Батынып айтам саламды, баткендиктер аманбы? Эми ойлонуп көрдүк, туугандар, оюш кыйыш заманды. Жапжарык болот деделек, жарыгын көрөң элек, биз дагы эле жалпы журт үчүн караңгы. Себебиңе чактан берки карата элибиздин деми бар. Элмирбектин эли бар. Андыктан бүгүн оюмда айта турганда кебим бар. Билбейм эминени той дегим бар. 2 күндөн бери карай, эй, көп нерсеге таң калдым. Көбү бар окшойт армандын. Үйүмдө жатып таң калдым. Таң калмак тургай, туугандар, таң калып жатып ардандым. Эптеп Ошко жетсем, бир элиме ырдап берем деп, Кудайымдын алдында ал тургай өзүм каргандым. Себеби болот көп нерсе, эң аны таң айтып береле. Ар нерсенин башынан болчуң эле той ченеме. Кээде карап ойлоном, борбордо пелене. Ой, ырдап эле жатат деп, эл жыргап эле жатат деп. Баарысы буйруса баягы Ленин атам сүйлөгөн коммунизмге жеттик деп, катыра жашап өттүк деп. Ошонун баарын ойлосом, эй, сөз эмес экен орунду. Сөз болсоң эгер орунду, ушунча турган калайык бул жерге неге чогулду? Өткөн күн түшөт эсиме, алида калган сезимде. Эң ал күндөр турат эсимде. 2010-жылында маанисиз нечен иш болуп, маалым болдук кылымга. Антсе да калкым кеткен жок акылы менен до чыгымга. Ошондо ойлонуп көрсөм, туугандар, 90дой бала кан төгүп, апрелдин ал жерде өзүм боздоп сыздап турду элем. Колуман түшүп комузум козгоп сыздап турду элем. Ишенген элем далайга, эми ишенип турам алайга. Көп нерсени, туугандар, чыгарыш керек далайга. Андыктан бүгүн ойлосок, ошондо эсиңерге салайын. Эй, 10-15өө биригип, катар туруп тизилип, калайыктын алдында ал тургай кан төккөндөрдүн алдында, жан бергендердин алдында ант беребиз деди эле. Антта анты ошол беришкен акталганын көрбөдүм. Коррупция дегенди күнүгө чыгып теледен катыра колго согом деп, калк башчысы болом деп, коррупция дегендин деги эле согулганын көрбөдүм. Каракчылык дегендин жоюлганын көрбөдүм. Ошол болсо өрнөгүң, анда өкмөт болбой өлгөнүң. Агайын тууган жалпыбыз, эй, ушул болдудой көргөнүм. Эми бүгүнкү күндө карасам, бүтпөгөн дале тамашаң. Калк алдында айтайын, улам калк ишенип шайлашат, калк атынан келишет да, кара көзүм май басат. Ошондуктан, туугандар, эми акыркы уккан жаңылык: калбасам кокус жаңылып, калкка ырдап бербесем, калк алдында не жүрөм? Мага калайык калмак таарынып. Эл күткөн ушул жаңылык. Кечетен бери карата эң уйку көрбөй ойлондум, ушунча жаман толгондум. Айрыкча ким эле жасачудай жеңиште жайладык деп мелисте, ким эле кыйратчудай жеңишти биз кыжынган элди көргөндө, эми турам түшүнүп, булар кыйшайттык деген мелисте. Жок, андай болбоптур, жосуну дале оңбоптур. Калкы турса калкылдап, эли турса бапырап, алдыңарда, туугандар, мына ойгоң алып көрөлү. Өзү дагы ойлосок, камактан келип кан болгон. Эми камаганга кандай эле ушу киши зар болгон? Ошондуктан таң калам, абактан келип шайланган, эми абакка ою байланган. Анткени эр азаматтары кыргыздын өчкөнүн көрөң элекмин, камаса дагы канчасы сынганын көрөң элекмин, калайык алдын уяттуу кылганын көрө элекмин. Агайын тууган жалпыбыз, ардактуу тууган калкыбыз, кадимки Кыргызстандын кадыр менен наркы бар, анткени каадалуу нечен салты бар, улут деген наркы бар, улуудан калган салты бар. Ошону колдоп келишкен, ойдогу сырды бөлүшкөн ооматыңар бар экен. Калайыктын алдында калк чындыгын айталы, анткени көркөм Оштун көргөндү көзсүздөр дагы байкады. Ошолордун чынында эми жасаган иши да мелистин жалпың үчүн өр болгон. Дагы да жакшы өр болсун, ордобуз көркөм гүл болсун, аны колдогон кыргыз эл болсун, калайыкка тең болсун. Кылган ишиң ар качан кылымдарга өр болсун. Ал эми көрбөгөндөрдүн көздөрүң өздөрү көрүп көр болсун. Солдаттарга айтам саламды, саныңар менен аманбы? Баарыңар жакшы баласың бул, анткени түшүнүш керек буларды. Эй, кеп буларда эмес, туугандар, каска кийген албалдар, кыргыздын элең уулдары. Өзүбүз бири болсо инимдей, бири болсоң агамдай. Булардын өзү жаман эмес, балким жөнөткөн киши жамандай. Турбаган соң даптаяр колдо баары. Туура 5 күн, 5 түнүм жолдо калды. Арып азып шаарга да жеткен экем. Андан дагы калганы эсте бекем. Жуунуп шаардын аппак ваннасына, жуулуп балалыгым кеткен экен. Ванна, унитаз, күзгү. Мен карабага заматта таппай калдым. Кайда калды баягы бир кара бала? Балалыкты ак жарда баткак кеччү, баарын жууп салган го аппак тепши. Атаң көрүү, шаар деген шаар экен да. Шаардын чоңу болбойт, эй, тар экен да. Түк бири бирин тааныбас адамдарга түртүшкүлө деп салган жай экен да. Салам айтсаң улууга, ким элең дейт, сакалдуусу деле бир жан экен да. Эки Волга айдаган шаардыгыңдан эшек минген айылдык бай экен да. Шаар дегениң, о, көрсө шаар экен да. Шаардык деген бир байкуш жан экен да. Байсак ырыс өңдөнгөн ынак таппай, минүүгө эмес, көрүүгө бир ат таппай, жата калып шимирген булак таппай. Шаар дегениң кокуйгун шаар экен да, чоң шаар деген болбойт эч, тар экен да. Айылым келет эсиме сыздап, анан андагыдай сагыныч кыйнабаган. Агалар бар, Мурадил, Сардар деген, алар уктап калганда ыйлап алам.